Ошон үчүн аял айта берет, кайта берет. Аялы минтип айткан, сен ошондой минтип айткансың. Кээ бир эркек ушунчалык акмак болуп кеткен, аялын минтип айткан деп, аялдын сөзүн кармап алып, ошо менен жектегендер бар да. Ал аял заты. Энең дагы аял. Энең дагы кудду ошондой эле, айырмасы жок. Аялың дагы аял, сенин кызың дагы аял, сенин кызың дагы бирөөгө ошентип барат, тууганым. Ошон үчүн сен аялдарды кордобогунуң. Аял сенин балдарыңы тууп атса, сен тууган эмес, ичиң катып калса, туалетке зорго барып келесиң. А тууган бул өлүм менен барабар. Бир эмес, бир канчаны тууп берип атса, тууп таштап койбостон ошону багып атса, сага аял болуп сени зынага түшүрбөй, сени сактап атса күнөөдөн, үйүңү жыйнап, тамагыңды бышырып берип атса, анан ушунча бир миллиард миллион эркектен бир сага майли тани жанымы багыштадым деп никеңе туруп сени тандап атса, ушул бир бечара алсыз аялдын ончо мунча сөзүн көтөрө албасаң, сени эмне эркек деди? Сени эмне эркек деди? Тан берди. Ошон үчүн аял айта берет, кайта берет. Аялы минтип айткан, сен ошондой минтип айткансың. Кээ бир эркек ушунчалык акмак болуп кеткен, аялын минтип айткан деп, аялдын сөзүн кармап алып, ошо менен жектегендер бар да. Ал аял заты. Энең дагы аял. Энең дагы кудду ошондой эле, айырмасы жок. Аялың дагы аял, сенин кызың дагы аял, сенин кызың дагы бирөөгө ошентип барат, тууганым. Ошон үчүн сен аялдарды.